Assalamu алейкум YouTube көрүүчүлөрү. Учкучтардын аман калуусу тажрыйбалуулукпу же Кудай сактагандыкпы? Ошол жөнүндө бул видеодон бардыгын көрүп аласыздар. Анда кеттик. Баарыбыз билгендей эле бул учкучтук эң кооптуу кесиптердин бири болуп эсептелинет. Бирок бул эң кызыктуу кесиптердин бири. Айрыкча бул аскер учактарын айдаган учкучтардын өтө кооптуу абалдарын көрсөңөр болот. 8 июнь 1989 жылы Францияда эл аралык көргөзмөдө бул Орусиянын Ми-29 деген учагы кыйроого учураган кезин көрсөңөр болот. Бул жерде 5 кабаттык батирдин бийиктигиндей аралыктан бул жерден учкуч чыгып үлгүргөн. Карагылачы кандай кооптуу абал. Мындай кезде көп адамдын башы иштебей калат. Акырындатып жай көрүлгөн кадрлардан көрсөңөр болот. 1 секунд кечиккенде бул учкуч аркы дүйнөгө кетмек. Жайлатылган кадрдан көрсөңөр болот. Учкуч чыккандан кийин өзүңүздөр көргөндөй эле бул учак жерге кыйрап, эч нерсеси калган жок. Эч нерсеси калбай чачырап кетти. Учкуч аман калды. Самолет талканса талкана берсин, бирок учкучтар аман болсун. Эмнеге дегенде, космонавттардан аскердик учак айдаган учкучтар аз экен, статистика боюнча. СССР жоюлгандан кийин дагы бир көргөзмө болуп жатканда, авиашоу болуп жаткан 12 июнь 1999 жылы трюктарды көрсөтүп жаткан Орусиянын учагы Су-31 деген учак бул жерге тийип, бул жерден аварияга учураган. План боюнча бул жерге тийбей көтөрүлүш керек болчу. Бирок тилекке каршы бунун арканкы канаттары керектен чыкканына байланыштуу башкарууга мүмкүн болбой калгандыктан бул жерде көтөрүлгөндөн кийин учкучтар чыгып үлгүргөн. Эгер чыгып кетпегенде бул жерде алар өлүп калмак. Чынын айткандачы. Бул жерден карасаңар, командир жана экипаж 2 адам тең чыгып үлгүргөн. Андан кийин 1 секунд өтпөй учак аварияга учураган. Бул авария болсо Россияда болгон. Бул Як-37 деген учак жаңы чыгарылып, сыноодон өткөрүү жайкы сыноо болуп жаткан. Бул Як учагы жерден тик көтөрүлүп, вертолет сыяктуу асманга көтөрүлмөк. Бирок 2 учак көтөрүлгөндө айланып, алды жагы жер карап муну башкаруудан чыгып калган. Ошол кезде автоматический катапульттук кресло иштеп, учкучту өйдө жакка ыргытат. Силерге түшүнүктүү болуш үчүн бул 16 этаждын бийиктигине барабар. Бул жерден эч кандай жабыркаган эмес, бирок психологиялык жактан жабыркашы мүмкүн. Достор, анда эмесе биздин видеобуз соңуна чыкты. Дагы ушундай видеолорду көргүңөр келсе, каналга катталгыла, подписаться болгула жана комментарий жазгыла.